Балам Сахаровго алып барып камап койгон. Регистрация эмес, трудовой договор үчүн кармап кетиптир. Иштеген жерден трудовой договорум жок депчи. Ооба. Жок, өзү иштеген жерде официальный болгон да эмес трудовой договорчу. Ошо трудовой договор жанында жок болуп калган дагы, ошонун негизинде алар алып кетип калган, ооба, Сахаровго. Андан кийин Артемго кайрылып, адвокатка, ошо силер интернет аркылуу силердин эмеңерди, адресиңерди таап, байланышка чыкпайт экен да. Аякта телефонду сразу алып өчүрүп коет экен да телефонду. Балам өзү да билбей калды го. Сен бошсуң, кете бер деп эле кечээ чыгарып коюптур. Могу Москвада, главный Москвада иштеген могу биздин миграциядагы кыргыздар, мигранттар, баарыңар кайрылсаңар болот. Мына, кудайга шүгүр, мен кайрылып бир күн, почти мына бир күн мурда кайрылдым, эртеси күнү уже обедтен кийин чыгарып берди баламды. Жакшы. Жок, сотко мен дагы келип чакырды өзүчү сотко, бирок жумуштан убакыт болбой калды барышка. Ооба да, ишенген үчүн кайрылдык да, ишенбесең кайда. Ошо, чоң рахмат силерге. Daffodils on a pretty string, but they won't flower like the love.